Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз Гүлбаардагы улактын жанында турабыз. Гүлбаарда улак болуп атат, туугандар. Улактын болуп аткан жеринен ушул аттар сатууга чыгып атат экен. Аттар азыр чабылып, мына кичине тер болуп, тынчып турган убагы. Эки атты чыгарабыз, туугандар. Улакка чабылып жүргөн эки ат жана эки тайды экранга чыгарабыз. Биз менен чогуу туруп, мына биринчи номерден баштайлы. Далер акенин аттары. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кел, учурашалы. А ден соолуктар жакшыбы? Кудайга шүгүр. Улак кандай болуп атат? Сонун болду. Сонун болуп атабы? Торпок улакпы? Торпок ака. А, жакшы. Чабылып жүргөн аттар чыгат экен азыр, а? Ооба, чабылып жүргөн аттар. Ушул жерде кандай, өнөрүң кандай көрсөттү? Жакшы, ака. Жакшыбы? Мына ат чоң ат экен, а? Ооба. Бою канча чыгат ушунун? 70 чыгат, ака. 1,70. Мына, достор, кандай, улагына таамай деп айта аласыңарбы? Жакшы киреби мындай? Улагы сонун кирет. Сонун кирет. Жашы кандай? Жашы 3 аты жалкы. 3 асы. Мына, достор, 6 жаш экен. Ат кандай породадагы жылкы бул? Ошону точно билбейт экенм. Бирок чоң аттардын немесинен экен да, а? Ооба. Каны чоң ат. Үйүр көргөнбү? Үйүр жок, билбейм, ака. А, үйүр билбейсиңер. Мына, туугандар, чоң ат издегендер болсо, 1,70 сантиметр чыккан ушул тору атты көрүңүздөр. Мына улактан өнөрлөрүн көрсөтүп туруп, видеого тартылбадыбы? Жок. Тартылбады, а? Жок. Ден соолугу жакшыбы? Сонун, жебитиши өтө. Жебичи жакшы. Ооба. Бир нека чапса кандай болот? Чаап көрсөтпөйлүбү, а? Мына, туугандар, чоң ат экен. Араванын Гүлбаар айылында ушул чоңолуп жүргөн аттардын мына биринчиси ушул тор ат болуп атат. Аттын ээси Тарел аке. Атты, мына, туугандар, көргөзүп, силерге маалыматтын мен алып берип атам. Азыр, туугандар, аттын эми баасын канчага коет, ден соолугу кандай, характери кандай, ошол боюнча бир аз сурайын, андан кийин баасын айтабыз. Досум, бул аттын жаман характерлери жокпу? Жок, өтө жоош. Өтө жоош. Үстү толо. Толо. Бир буроолорун көрсөтүп койбойсуңарбы? Мына, достор, чоң ат, улактын аты. Топко жакшы кирет деп айтты, достор. Болду. Эми баасын айтпайлыбы? Баасы канча? Баасы жакын эле 500. Жакыны 500. Кеми бар, а? Кеми бар. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшүүгө жолдор бар. Ден соолугу жакшы. Жакшы, сол. Туяктары таза. Болду. Бул, достор, биринчи ат болду, чоң ат. Эмесе, туугандар, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, ушул экинчи номердеги атты тартууну баштадык. Бул дагы тор ат экен. Берки биринчиге салыштырмалуу бою аз маз кичинерээк, а, бунун, а? Ооба. Чакан ат экен. Кыргыз жылкыдан окшойт. Өз жылкы, карабай. Кыргыз жылкы. Бунун тобу кандай болду? Бул чыгарылышта. Гарантия, ака. Бул деле гарантия. Улагы. Баягындай сорун алган немелер барбы, жокпу? Сорунга таштаганбы? Сорган кызыкпайт экен мындай. Любитель чабыш. Любитель чабыш. Ортого жакшы кирет, а? Сонун кирет. Сонун кирет. Мына, туугандар. Жумуру ат экен, палбан. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыгып калса керек. 1,60 чыгып калат. Жашычы? Жашы 6 асы. 6 асы. 9 жаш экен да. Күчүнө кирип турган убагы. Күчүндөгү убагы. Аттын дени сакпы? Сак, ака. Дени сак. Чуркаганы күлүкпү? Күлүк, ака. Күлүк. Үйүрүчү? Үйүрү бар, ака. Үйүрү бар. Гарантия. Бир жылуулатып койчу ушу жолдон, а? А, бир жылуулатып көрсөтөлү, достор. Чуркаганын тарталы, алдыда баасы айтылат, туугандар. Улакка чабылып, азыр деле, туугандар, улактын сезону дагы деле бүтө элек экен. Улак болуп атат. Ушундай жерлерден чабап көрүп алам дегендер болсо, номерге байланышкыла. Тебеленген жерлери бар, а? Бар. Токточу, бир көрүп коелу. Негизинен ат жоошпу? Жоош. Жоош. Бул дагы улакка кирип аткан мал экен эле, терлеп калыптыр. Бунун баасы канча? 300 миң. 300 миң сом. Сүйлөшөбүз, ака. Сүйлөшкөн жолдор бар, а? Болду. Бул экинчи номер болду, достор. Бул тай кандай тай эми? Туугандар, үчүнчү номердеги биз тайга келип калдык. Кара кашка тай экен. Бул тайдын жашы кандай? Кунан, аке. Кунан. Бир тишин көргөзүп коелу. Бунун канында эмне бар? Таза кара байыр, аке. Таза кара байыр. Минге эмес. Минги, аке, азыр жаш балдар минген, аке. А, жаш балдар минип жүрүшөт. Мындай тегин билесиңерби? Атасы кандай эле, энеси кандай эле? Жок, ону эми билбейт. Ал эми билбейсиңер. Бою где-то бир 50гө жакын, а? Шытпаса керек. 50гө жакын, 45тен жогорураак болуш керек. 45тен жогору болуш керек. Кыргыз жылкыдан экен. Пешенесинде кашкасы, мурдунун учунда агы бар, туяктары капкара туяк. Тик туяк. Ден соолугу, жеп-ичиштери жакшы. Жакшы, өтө сонун. Азыр арыгыраак экен, мына, туугандар, көрүңүздөр. Бунун баасы канча дейбиз? 150 000. 150 000. Дыйкан баа экен, а? Тамам. Мына, туугандар, 150 болот. 000 сом. Алдыда номерге жазып койдум. Туугандар, сүйлөшүңүздөр. Тай алам деп ниет кылып жүргөндөр, жактыргандар байланышкыла. Чү, чү, чү. Болду. Кийинки сындуу тайды бир көрсөтүп коелу эми. Бул үчүнчү номер болду, достор. Туугандар, кийинки жерде кашка экен. Төртүнчү номер. Жерде кашка тай. Бул деле ошондойбу, кунан? Кунан бул да. Бул кунан болду же бышты болобу? Жок, кунан болду. Кунан болду, а? Буну да бир тишин көргөзөлү. А, өзү деле даярын ачып койду уже. Жерде кашка. Бунун канында эмне бар? Англичан дейт. Ноокаттан келген өзү. А, ноокаттан келген таги, а? Англичан дейт. Ноокаттан таги түбү келген. Бою беркиге салыштырмалуу чоң экен бул. Бул деле минге. Делем жаш бала азмаз минген. Минут. Туяктары арканкы эки туяк ак, алдыңкы оң туягы, достор. Мына, көкүрөктөрү. Ден соолугу, жеп ичкенине жооп. Жок, закон. Законный, а? Баасын канча коебуз? Деле 150. Бул деле 150. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот, а? Туугандар, мына акыркы ушул тайды тарттык, тайды көрсөттүк. Кунан 2 жаш экен. Баары, туугандар, жайында, улактын аттары алдыга чыкты. Андыктан чалып сүйлөшүңүздөр, достор. Кеми сөзсүз болот, а? Болот, сөз. Болду. Соодаңарга береке. Рахмат. Тынч болгула.